Саламаттык сактоо министрлигинде мамлекеттик тилдин абалы талкууланды. Саламаттыкты сактоо тармагындагы тилдин абалы аттуу жыйында бул тармакта иш кагаздарды мамлекеттик тилге которуу жана кызматкерлердин кыргыз тилине болгон мамилеси жөнүндө сөз болду. Акыркы жылдары кыргыз тилинин коомдогу ордун бекемдөөгө аракеттер көрүлүүдө. Эскерте кетсек, өткөн жылы министрлер кабинетинин токтому менен бардык мамлекеттик ишканалардагы иш кагаздарды мамлекеттик тилге өткөрүү боюнча токтом чыккан. Ал эми жогорку кеңеште мамлекеттик тил жөнүндө мыйзам экинчи окуудан өттү. Көпчүлүк министрликтер, ведомстволор, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу бийликтеринин бардык тепкичтери ошол протокол тапшырманы токтомду аткарууда бир аз мажбурлук кылып аткандыгы көрүнүп турат. Биз бир жыл мурун ошо саламаттык сактоо министрлигине келип мониторинг жүргүзүп өзүбүздүн конкреттүү сунуштарыбызды берип кеткенбиз. Азыр эми ошону көрөбүз. Биздин мамлекеттик кызматкерлердин бардыгы кыргыз тестен атайын өздөрүнүн мамлекеттик тилди билүү деңгээлине жараша өтүшүп сертификаттарга ээ болуп келди. Бүгүнкү күндө алардын пайызы 70% түзөт. Бизде буйруктардын бардыгы иш кагаздарын мамлекеттик тилде жүргүзүүгө абдан чоң аракеттерибиз күч. Бирок ошол эле мезгилде биз расмий тилде дагы жүргүзөбүз. Бизге кайсы тилде мындай документтер келсе, ошол тилде кайрадан жооп берип калабыз.